Ошо сиз өзгөчө породадагы бийлерди да багып жүрөсүз да, ошо тааныштырсаңыз, көрсөтүп берсеңиз бизге ошо. Бул могулун сентябрдын 8-inde туулду. Октябрь, ноябрь 3 ай болайын деп калды. Көрдүңүз, чоңуңуздар сон. Ургачы бирок буйрса жакшы бий болот. Бул бейнин баласы. Бун Салах деген аттын бар болчу, сатылып кеткен ошонун баласы. Ошону үйрөнгөнбүз. Породасы бул деле Сласка. Сласка, Бийлердин породасы деле Сласка да, Бүт эле Сласка, Булардын айырмасы ошо адамдардан такыр качышпайт экен да. Качышпайт, жоош болот мындай. Өзү эле мисалы үчүн эчтеке кылган, кармаган эмеспиз жашында. Өзү эле ушундай жоош болот. Бул бээңиз жөнүндө айтып берсеңиз. Бул бээ Буларга деле ат коесуздарбы, бийлерге дагы? Муну келинчегим красавица деп коет, аркында ошону жакшы көрөт. Аябай сулуу ат экен, көрүнүшү эле. Бул буйруса мына февралдын аягында, марттын башында туйт. Буга жана ремонт койгонбуз. Жакшы бул буйруса. Булар деле аябай көлөмдүү ат болушат экен, Булар аябай чоң болот, көлөмдүү. 1.75 булар экөө тең. Тиякта дагы бийлер бар, алардын бойлору 1.80-82. Булар жаш, мына 4 жаш быйыл былтыр баласы алып койду да. Быйыл эми буйруса эми жазда биринчисин туйт. Жашы канчада? Жаш 4 жаш. Жазда 5 жаш болот. Ичи азыр боз болду, ичи дампайып калды, ичи дампайып калган аябай сулуу болчу. Бийлериңизди деле сурагандар барбы сат деп? Сурагандар бар, $10.000 мер деп сурагандар толтурулат. Өзү негизи кетип $8.000 келет да. Бул бээңизчи азыр канча болушу мүмкүн баасы? Баасыбы? Билбейм, $10.000 бербейм да мисалы үчүн. Бул жазда мисалы эркек кулун турса эле кулун эле $10.000 болот да. Демек бул кулундуку да $10.000. Бул кулун бул энесине чоң болот. Атасы чоң атты. $10.000 болот. Бул ургачы да, эркек болгондо. Андан да кымбат болмок, Андан кийинки бийлериңизге өтө берели анда. Бул дагы 4 жаш. Аты барбы мунун? Бунун атын бийлердин жакшы биле бербейм аны. Аттары бар бирок. Бул баласы. Бул августта туулган бала, кулун. Аябай жоош бул да. Бул да ургачы. Бул эркек. Бирсе жакшы ат болот. Ат койдуңуздарбы буга? Ат кое элекпиз. Сен чоңой берсе коебуз. Бул беркилерге караганда бою узун окшойт, Узун жоош. Мына аркыл болсо жанагы былтыркы кулун. Ошол ушунчалык чоңойду. Мына кулундар буйруса андан да чоң болот да. Себеби эркек ургачтан чоңураак болот да. Жакшыраак чоңоет. Экөө тең эркек экен да, или эки кулун тең? Жок, ал ургач аркыл. Мына. Сиз өзүңүз ушу кээ аттар менен сүйлөшүп турасызбы? Аттар кадимкидей. Аттар келип жакшы көрүп, мисалы үчүн мына бий аябай жакшы да, кишини жакшы көрөт. Мындай кутактайт өзү. Келип негизи ушундай жакшы көрүп, качылап сураганды булар каалайт да, жакшы көрөт. Таарынып калышабы сизге, бири-биринен кызганып? Ошондой болот. Негизинен баягы бири-бирин көрүп турса, баарын чогуу бирдей кашып жакшы көрүп койгон жакшы да. Бирин жакшы көрүп, бирин жакшы көрбөй койсоң таарынып калат. Ошон үчүн келип атпайт, тетеги кулунда келип атат. Боз буйруса, өзүгө текшергенбиз. Тетеги Атиланы Карагашка ат койгонбуз. Азыр 6 бээ бар. Могу бээлердин бойлору 1.80 болот. Бул аттарыңыздай эле экен, Аттардай бар чоң, ошондой чоң. Ошон үчүн булардын балдары андан да чоң болуш керек буюрса. Жоош, мунун бою өткөндө ченеген, бул 1.82. Булар да боз, буюрса. Биринчи кара бээ менен мына тору бээге Атиланы койдук, жана Карагашка аны. Анан буга Рембо коюлган аркы кара бээге. Бийлериңиздин жашын айтып берсеңиз ошо. Бул 4 жаш, тиги дагы
Азыр бир гана могу карабей гана 6-7 жаш. Калгандар бир 4 жаш, 5 жаш белер. Мен шаардан былтыр бир жолу бир бала эми чалып ата алам дегендер да көп болот да. Ошол көрсөтөсүн анан. Кээ бирин билесин эми албайт, бирок көргүсү келет да. Анан макул деп көрсөтүп коем. Бир жолу шаарда жүрсөм бирөө чалып калды. Байке аттарыңызды көрөйүн дедим эле. Макул менен жолуксак. Жөнүнө студент бала экен. Атка кызыгат экен да. Анан мен машина менен болчу, ал жөөлө келди. Анан жөөлөсүңбү десем, жөнүндө атка кызыгасың десем, кызыгам. Анан макул атайын алып келип көрсөтүп койдум. Анан жакшы мамиле болуп калды, келип минип турат. Жакшы көрөт. Аттарыңарды багышайын деп атка жакын балдар да келет экен да демек. Ошондой бар. Мектепте окуган балдар атыңызды багып берейин байке деп сурагандар да отура. Сиз бирок баарына эле ишене бербесеңиз керек эми ат деген. Эми ишеничти эле анан ишенген адамга багып турасың да. Анан мындай каалап мингим келет дегендер болсо, убактыбыз болгон болсо мингизип кое беребиз, анан көргүсү келгенди көрө берсин.